Биздин эфирибиз башталып калды. Алтынай болсо аябай берилип китеп окуп жатат. Ой, кечиресиз. Кызык кеткенсиң го? Оо, акындардын ыр жыйнактарын таап алдым. Анын арасынан бирөөнү тандап окуп аткан болчумун. Чындыгында эле аябай кызыктуу жазылган экен. Мындай акындардын сөз чеберчилигине, сөз байлыгына суктанып карап окуп атам десем болот. Мен ушул мүнөттөн тарта поэзиянын күйөрманы болдум. Акындардын ырларын окуп тура турам. А кааласаңыз сизге да окуп берейин азыр, э? Албетте. Аябай жакшы жазылган экен. Окуп аткан ырларыңын. Көчө, бульвар, кала сулуу карасаң, мен да гүлдүү көйнөгүмө жарашам. Ак чардактай кайкып учкан деңизге, алы учуп жерге тийбей баратам. Бүгүн дүйнө кооз, сулуу карасаң, мен да ушул кең дүйнөгө жарашам. Күн жүрөктүү бир адамдын деминен гүл жыттанып, булут кечип баратам. Алтынай сондор экен. Сондор экен. Окуп жатып, негизи эле өзүм дагы акын болуп кеткен кеп жасайыр экен. Ооба, негизи поэзиянын акындардын көрмөнү бардыгы эле ушул жаатка кызыгып, ал нерсени баалап аткандан кийин өздөрү да болгусу келсе керек да. Мен дагы болмокмун, акын болмокмун эгерде менде ошондой чыгармачылык шык жөндөм болсо. Бирок тилекке каршы мага андай шык жөндөм берилбептир. Азырынча мен жөн гана көрмөндүк кылып, алардын чыгармачылыгын окуп, угуп, баалап турганым жетиштүү болот окшойт. Андай шык берилбесе дагы кандай ырларды кандай сонун окуйсуң, э? Негизи өзүң да поэзияга жакын адам экенсиң. Бул мүнөттөн баштап күйөрманында болуп калдың дегендей. Анан негизи жазма акындар баягы ойлорун топтоп ошону кагаз бетине түшүрүп жазышат, э? А төкмө акындар булардын көргөнүн анан мындай жүрөгүндө туйганын эле мындай эле сөз катары эле сөз чеберчилигин колдонуп эле ырдап жиберишсе керек, э? Туура айтасыз, ошол мага дагы кызык. Акындар төгүп айтабы ошол жерден, же болбосо алдын ала даярданып, кээ бир ыр саптарын жаттап айтабы? Чындыгында бул сизге дагы, мага дагы бардыгына эле кызык болсо керек. Андыктан бул сырды бүгүн сиздерге ачып бермекчибиз. Саламатсыздарбы, эфирде Ар Узат көрсөтүүсү. Сиздер менен бүгүн мен Айнура Бекебаева жана кесиптешим Алтынай Турарбекова болмокчубуз. Өзүңүздөр байкагандай, бүгүн поэзия тууралуу сөз болот. Биз менен болуңуздар. Кухнянын баардыгы коюлду, освещениясы менен кол пландырылды. Аялдар ааламы тууралуу кызыктуу көрсөтүү даярдап жатабыз. Көпчүлүккө жагат деген ишенич бар. Бүгүн бизде студияда ыр жаңырат, шаан шөкөттүү эфир болот. Билесиздерби, баягы кыргыз элибизге сыймык алып келген спортчуларды куттуктаган үч акын бар эмес беле? Мына ошол үч акын бүгүн бизде студияда. Анда эмесе конокторубузду эфирге чакырып алалы. Кош келиңиздер. Келиңиздер, бүгүн бизде төкмө акын Арген Быймырза уулу, Нурсултан Малдыбаев акын жана ошондой эле эл ичинде көйгөйлөрдү ушунчалык чагылдырып келаткан таланттуу дастанчы жигит Азамат Асанбеков, саламатсыздарбы? Сиздер азыр деген ушундай тиктокто дагы, инстаграмда дагы ушунчалык бир мындай хит болуп атасыздар, ушунчалык бир трендтерди жаратып жатасыздар. Негизи эле баягы акындар дегенде мындай оор салмактуу кишилерди элестетесиң го, мындай салабаттуу кишилерди. А бул жолу болсо мынакей жаш костюм шым кийген, чыкчыйган, мындай заманбап, жана кандай дечи эле жаңы версиядагы акындар дегендей. Анан негизи азыр жалаң үчөөңүздөр ырдап атасыздар. Бул идея кайдан пайда болду? Бул идея негизи былтыр январда башталган. Сиз айтып аткандай азыр заманбап деп айтып атасыз го, заманга бап, заманга шайкеш келген. Анткени сиз айткандай азыр акын десек олуттуу чапан кийип алып, башыбызга тебете кийип алып, токтогул деген ким болгон, Эшмамбет деген ким болгон дегенде айтыштын сүйүүчүлөрү, улумунун өкүлдөрү угат экен. Анан бизде жаш көрүүчүлөр дагы болуш керек. Азыр айтыштын көрмандарын көбөйтүп алыш, азайтып алыш бул биздин колубуздагы нерсе деп. Анан бул жөн эле болуп турган жерде мына Азамат Асанбеков деген досубуз бар, Жылдызбек Төрөканов деген агабыз бар. Анан мен сунуш кылып калдым, ушундай ошол убакта кар жаабат да, аябай ошол ырыңыздар аябай хит болгон, э? Кар жаабат, биринчиси ошол болгон.
Анан каржап атканда келип ушуну ырга салып бир күлкүлү кылып аткарып көрбөйлүбү деген сунуш кылып калды. Анан Азамат экибиз колдоп Жылдызбек байке эми улуураак ко, жанагы айткандай улуу мундун өкүлдөрүнө айтканда улууча ойлонот да. Анан бир аз көңүлдөнбөй атып анан Азамат экибиз тең эки жагынан чыгып аткаралчы байке ушундай сонун болот деп идея кылдык. Анан жарайт деп үчөөбүз сарткы ишке чыгып ошо Манас театрында жумушта болчубуз. Ошол жактан тарттык анан тартып кечинде үчөөбүз тең бул Instagram'га, TikTok'ко, Facebook'ка салдык. Салсак баардык жерден ошолор бөлүшүлдү. Анткени азыр бизде саясатты аралаштырдык, ал жактан күлкүлү кылып юмор бердик. Анан кыска нуска, анткени азыр кыскалыкты талап кылат го. Бир айтыш өзү 35 мүнөт, 30 мүнөт болот. Анан азыр элдин баары толук айтыш көрүп бүткөнгө убактысы жок экен да. TikTok'тон кыска нерселерди көрүп өтүп кетет. Жагымдуу болсо калып калат. Анан ошентип башы башталып кетти. Андан кийин Азамат экибиз жалгыз чыга баштадык, э? Ал үйдүн астына барып светөштү дегендер да. Ошо ошолоруңар дагы жакшы чыккан аябай. Алар миллиондон ашык көрүүчүлөр топтолду. Анан андан кийин Мамбет байкебизди катарыбызга кошуп, бир өзүбүзгө келе албай жүрдү окшойбуз. Анан Арген аке кошулуп калды. Биз сунуш кылып үчөөбүздөр дайылдап 8 марттан баштап өзүбүз кышында январда башталсак, бул кишини биздин коллективке марттан баштап кабыл алып, анан Кудай берсе биз үчөөбүздү көбүнчө билип калдым да элдер. Анан жакында бир үчөөбүзгө бир ат коюп алсак деген дагы оюбуз бар, Кудай берсе. Ошо бир мындай топ кылып, топ кылып мындай группа кылып албайсыздарбы, э? Элдер деле ошентип билет негизи. Андан кийин биз рекламада кылып көрдүк, ал турбай сында кылып көрдүк. Бирок эми коомдун талкуусунда болуп турган жакшы нерсе. Азыр деген ошо жана биз сиз айтып кеткен эң алгачкы ырыңыздарды көрүп алалы, э? Анан кайрадан кайтып келебиз. Бишкегинде токтобостон кар жады. Билсең бул кар кетерди коңайланы. Күн тийгенден ысыйбыз, кар жагандан үшүйбүз. Бизге жакпайт кышы дагы, жай дагы. Эң сонун чындыгында эле тамаша менен элде болуп аткан көйгөйлөрдү коомчулукка жеткирип атасыңар, э? Ушундай бир хит болуп, TikTok'то, YouTube'та хит болуп, көп көрүүчүлөрдү да топтоп атат. Анан Азамат, Арген менен Нурсултан акын, а сен дастанчысың. Бул топко кантип келип кошулуп калдың? Кантип? Жаңы эле Нурсултан айтып өткөндөй эле Нурсултан сунушу менен кошулуп калдым. Өзүм негизи акын эмесмин, силер айтып өткөндөй дастанчымын. Жумушта отуруп бирок сенде дагы шык бар, жөндөм бар, ыр жаза коесуң болуш керек. Бир аз. Аябай эмес. Ушу Арген менен Нурсултанга аралашып, акындарга аралашып бир аздан буюрса өзүм дагы үйрөнүп келатам. Акырындан акындыкты. Негизи туура айттыңыз да, азыр деген жаштарга бир нерсени баягы бир нерсени үйрөтүү үчүн, айтуу үчүн негизи эле ушундай соц тармактарда батыраак бергенде батыраак үйрөнүшөт экен да, батыраак үлгү алышат экен да. Анан өзүңүз айтып атпайсызбы, баягы коомдо кандайдыр бир жаңылык болгондо эле тренд кылып эле баягы ал эле отура калып жаза каласыздарбы, же кандай болот? Же чогула калып ушундай болуп атыптыр, көйгөй болуп атыптыр, мына мындай ырды жаза коелу деген ой келеби? Бул негизи башында күтүүсүз жерден башталды деп атпаймынбы? Экинчи, үчүнчү, төртүнчүлөрү деле күтүүсүз болгон. Мисалы үчүн ак үйдүн астына ырдаганда Азамат экибиз бир жерден чай ичип атып эле ушундай болуп атат деп жаңылыктардычы, свет көп өтүшүп атат, ушуну келип ырдайбыз дегенбиз. Үчүнчүсү 8 мартта ырдаганда анда да күтүүсүз. Өзү спорт менен теннис ойноп атып анан 8 март келип атат деп идея болуп кетти. Түнкү 12:01 барып тартып анан эртең менен чыгардык. Баары күтүүсүз жерден болуп атат да. Анан кийинкилерин кээ бирөөнү атайын кылдык да. Бирок атайын кылып тарткан нерселериң анча кетпей калат да. Күтпөй эле күтүүсүз жерден тарткан нерселериң жакшы болуп кетет экен. Эми азыр ар бир Кудайга шүгүр миллиондой просмотр көрүүчүлөрдү топтоду да. Анан сиз айткандай TikTok'ко кирип бирөөлөр жаман нерсе көргөнгө караганда 1 мүнөт болсо дагы жакшы нерсе, бул акындык өнөр деген нерсени түшүнүп калса жакшы нерсе деп ойлойбуз. Анан жана берүүнүн башында Айнура айым экибиз да кызыгып өтпөдүкпү? Акындар турган жеринен эле төгүп ушундай күпүлдөтүп төгө береби, же алдын ала даярданып айрым тексттерин жазып алып анан ырдашабы деп? Чындыгында кандай? Арген, келиңиз. Текшерейин деп аткан турбайсыздар. Чын эле төкпөйбү булар деп. Эми ал TikTok'то мисалы бул соц тармактарда ар кандай учурулуп калат, сиз айткандай. Азыр ар бир адамдын убактысы баалуу да. Анан Нурсултан айткандай жарым саат, 20 мүнөт, 10 мүнөттү дагы, 5 мүнөттү дагы убакыт атайын олтуруп айтыш көрбөйт да кээ бир адамдар.
А кээ бир адамдар бар, ошол 1 мүнөт, 1 мүнөт да көптүк кылып коёт экен да. Биз 30 секундка батыра турган баягы депутаттап, ошо актуалдуу маселелерди 30 секундтун ичине батырбасаң, эл көрбөйт экен да. Канча кыска болуп, анан темптүүрөк, батыраак болсо, ошо TikTok'тон жана неме жетишип калыш керек экен да. Маалыматты адамдар жылдырып баратканда, ошо 30 секундтун ичине батыра калса, кызыктуу болуп кайра көрүп, просмотр ошондон өзөт экен да көбүнчө. Ал ошол нерсеге батырып, анан жазып аласыңарбы же ширеле ошол жерден төгө бересиңерби деген инсте дагы жан бар. Анткени алдын ала сүйлөшөбүз, сүйлөшмөндөй ушул темада, ушул багытта ушул нерседен ашпайбыз, чыкпайбыз, ушул нерседе ырдайбыз депчи. Мисалы 2 же 3 куплеттен ашпайбыз деп сүйлөшүп алып туруп, Нурсултан өзүнүн оюн даярдайт, мен өзүмдүн оюмду даярдайм. Азамат өзүнүн оюн даярдап, ырдап коебуз. Аны телефонго эле тартабыз, атайын даярданбайбыз, эч ошо олтурган жерден баягы күтүүсү жердеги нерсе жагымдуу элге дагы анан актуалдуу учурунда берип калганга жетишкенге аракет кылабыз да. Ошого элге алынып, элге көбүрөөк таанылып кетти окшойт биздин видеолор. А көрүп атканда ошондо мындай анализ жүргүзүп атасыздарбы? Ошо жаштар. Жаштар ушундай акындыкка бир кызыгып аткан учуру же бир кандайдыр бир кандай бир фидбек болуп атабы? Мен жүргүзүп атам. Мисалы үчүн мындай да. Айтышка барабыз, айтышка буга чейин да чыгып жүрдүк. Азамат жүрөт, Аргинаке жүрөт, чого жүрсөк, бир жака көчөгө мындай эле себеби да, көчөгө чыгып калсаң акын деп айтпайт да. Эбай TikTok'тогу үчөө экен. Анан TikTok тарткан байкелер экен. Барсаң ошо TikTok'тон чыгасызго сүрөткө түшүп алалычы дешет. Сиз айтышып анан тиги мисалы үчүн Аргенбек мырза болду экенңор айтышып калсаңар го баяктан монт дебейт да. Көбүнчө жаштар. Анан ошондон улам ойлоп кетем да. Жаштар демек ошону көрүп таанып билип аткан экен. Бир нерсе болгон бизде, учур болгон. Биз Ала Тоо аянтына барып ошол салык боюнча баягы малга салык салабыз деген нерсени ак үйүнө ырдаганбыз да. Ал жерден ырдап интернетке киргизип айтматып атабыз эстелигин жанына баягы аянтка Ала Тоо аянтына басып келатсак бир таксист байкебиз чай ичип жаңы эле чыксак көрүп элдин баары көрүп койгон экен да интернет. Анан Азаматты карап туруп Азаматты айтты жаңы эле силер TikTok'тон көрдүм эле десе Азамат улам эле барып эле ар кимди карайт минтип эки жагын челе элдин баары таанып атат мени дечи таанып атат да. Анан ошондон бери тамаша болуп кеткен. Биздин жарым саатка жетпей 100 000 просмотрга чейин чыгып кеткен видеолор бар. Азыр канча катталуучуңуздар бар? Менде 40 миңдей бар. 55 миң. Эң сонун Азамат 40 миңдей. Анагы да TikTok көрүүчү активдүү болот экен TikTok. TikTok активдүү, э? Instagram'дагы видеолорубуз миллионго чейин бар. 800-600 000. Эң азы бир 200-100 000 болот да. Азыр эми ар бир нерсенин баягы ошол эле соц тармактарга салып жатканда бир кандайдыр бир максат болот, андан кийин кандайдыр бир нерсеге өсүү болот да эми. Аны кайсыл жака баратасыздар? Кандай максат, эмне максат келечекте? Келечекте кыргызга кызмат кылуу, ушул акындык өнөрдү жалпы келечек муунга, урпактарга жеткирүү. Анткени биз сахнага чыгып алып эле баягы маселе козгоп же улут ой биз кыргыз мындай элек түгөлбай казакпы атабыз айткандай биз баспаган кыр барбы, биз түшпөгөн чуңкур барбы деп олтура берген бул туура эмес деп атабыз көбүрөөк айтат да бизге. Биздегиле өскүлө ошол жаш муундарды силер жетелеп, силер жакшы болсоңор артыңардан ээрчип силерди көрүп түздөнөт. Силер жаман болуп анан биз кылып атабыз деп олтура бергениңер дагы туура эмес дейт да. Улутка кызмат кылып атабыз деп эле үйүнөн чыкпай олтура берген дагы адамдар бар деп атабыз көп мисалдарды айтат да. Ошол сыңары биз максат эми жаш муундарды ушундай жол менен баягы кайра ушул өнөрдүн нукуралуулугун, бул айтыш өнөрү эмне экен, акындык өнөрү эмне экен, улуттук өнөр эмне экен ошону тааныса, билсе биз аркылуу өнөргө баягы көз карашы өзгөрүп, айтыш өнөрүн сүйүп, айтыш өнөрүнө көрөрмандарды тартуу да эң башкы максатыбыз. Демек акындык менен агартып элди агартып аткан экенсиңер. Илгерки агартуучулар эл аралап ошол айыл айылдарга азыркы Замирбек атабыз деле айтат, мен барбаган үй, мен кармаган кашык калган жок деп айтат да Кыргызстанда. Анын сыңарындай азыр заман башка экен да. Биз кийин убага келгенде биз деле айтып калсак керек эми. Биз чыкпаган TikTok, биз кирбеген Instagram, биз чыкпаган Facebook калбаган депчи кези келгенде. Заман өзгөрө берет экен. Ошол сыңары биз азыркы баягы заманбап сиз айткандай замандын талабы менен жашап, колубуздан келип аткан ишибизди аткарып, элге жеткирип, өнөрүбүздү таанытып, атадан калган ушул улуу өнөрдү аздектеп, жаш муундарды тарбиялап, аз да болсо да колдон келген
нерсе үстү кылып калам деген улуу максаттарыбыз бар, жакшы максаттарыбыз. Сындага алган учурлар да бар, жок да? Бар эле. Ошол тууралуу да кичине сүйлөшөбүз. Элин бар эле, ой, үчөң укмушсуң деп батырды баракелди өлтүрөт дейт го. Укмуш чыгып атасыңар дегенден сырткары акын нарктуу болуш керек, салттуу болуш керек. Кечеги токтогул аталарыбыз кандай болгон деп айтышат да кээлери. Силер үчүн жеңи жок аталарыбыз монтурдаган деп. Эми токтогул атабыз үчүн кенде эле биз дагы ошентип кетип Сибирге кетип калганда болбойт, андайчы. Анан азыркы Аргенбайке туптура айтып атабыз, замандын агымына кошо. Бирок алардын дагы туура кабыл алып аткан кээ бир сындар адамды өстүрөт го. Туурасын айтып аткан учурлар да болот. Ошол жагын түздөп кеткенге аракет кылабыз. Көбүнчө биздин максат азыр бийлик менен элдин ортосуна көпүрө болуп берүү да. Биз мамлекет жаман, тигил жаман, бул жаман дегенден эч кандай пайда таппайбыз. Сиздер билсеңиздер керек, ошо кар жаасын, свет болсун. Ал жакшы ниетте гана ырдалган да, элди сабырдуулукка чакырган, бул жакты да сабырдуулукка чакырган. Анткени биз экөөнүн ортосуна алтын көпүрө болуп берип атсак, бириктирип атсак, бул жакшы нерсе деп ойлойм. Биздин акыркы мисалы ар бир ошол кайрылуу ба ырдаган ырларыбызда жеке эле бир бийликти мактоо, эч кандай мактоо жок да ал жерде. Кээ бирлер айтат, акыйкатты ырдагыла, силер чындыкты ырдагыла деп. Биз элдин сөзүн ырдап атабыз да. Бирок тамашага салып сындап коесуңар. Тамашага салып сындап коесуңар. Биз кайра бийликти мактаганын ордуна сындап тамашалап тийишип коебуз. Ага бийлик дагы тарынбайт, бизге баягы бут тосуулар да болгон жок да. Канчалык тамашалап баягы илгерки аталарыбыз айткандай кийиз көрөп дейт да. Арабада сынбайт өгүздөр. Тамаша менен жеткирип. Бул дагы бир сонун искусство да, билбейби? Кандайдыр бир көйгөйдү юморга ороп туруп анан келип элдин суроо талабын эле ырдайбыз көбүнчө. Анткени баягы малга салык салабыз деди. Андан кийин Нурсултан менен Азамат желек тууралуу ырдап калды. Бардык ырларыңыздар хит болуп атат да. Бардык кайсы ырларды чыгарбасаңыздар да керек болсо мен ойлоп калдым да. Ушу топтогон көрүүчүлөрүңүздөр дагы ушу мындай күтүп калдыбаш керек да. Бир нерсе көйгөй болсо, баягы үчөө эмне дейт болду экен? Бул жагдайда баягы үчөө эмне дейт болду экен деген бир ошо соцсуракчаларыбызга жазышат, баягы жеке баракчаларыбызга кирип жазышып бардыгы. Эмне бул жөнүндө оюңар кандай? Силер ырдап чыгып айтып койбойсуңарбы деп күтөт экен да эл аябай. Биздин кандай оюбуз, биздин кандай сөзүбүз? Ырдабай калдык да. Көп элдер тыныгы кылып, көп элдер сурап калат көргөн жерденчи. Депутаттарды аябай ырдайсыңар го, дагы ырдабайсыңарбы? Тамашалап айтып калабыз. Депутаттар каникулга кеткен да, кеткенден кийин жаңылык кылса ырдайбыз депчи. Эми биз азыр сиздерди үчөөңүздөрдү жакшына кайгылып студиянын төрүнө отургузуп алып ырдатпай койбойбуз албетте. Биз азыр кыска тыныгуудан кийин бул үч акынды сонун кылып ырдатабыз. Андыктан алыстабаңыздар, биз менен болуңуздар э. Сен аялсың, айланаңды карачы, кандай кооз, шашпа, жашоо, жыргал. Иште, окуу, алдыга гана умтул. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсың. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Улуттук каналда Арозат. Жараткандан ар бир адамзатына берилбеген өзгөчө өнөр, бул албетте төкмөчүлүк. Келиңиздер, бүгүнкү биздин конокторду мен өзүмдүн жаныма чакырам. Азамат мырза, Нурсултан мырза, Арген мырза, келиңиз. Жана кесиптештерим жогоруда айтып өттү, сиздер жазып аласыздарбы, жатайын даярдансыздарбы деп. Азыр мен текшерем сиздерди. Биз атайын сиздер келерден мурун сөздөрдү жазып койгонбуз. Мен сиздерге азыр ушул сөздөрдүн баардыгын бирден көрсөтүп турам. Сиздер ушул сөздөрдү эле курамалап төгүп кете беришиңиздер керек. Булар төкмөбү же төкмөң эмеспи деп бизге өзгөчө суроо берилди. Анда жазылган темалар менен биз дагы көрктөндүрөлүң эфирди. Анда биринчи тема кызгалдак. Кызгалдак деген сөз келсе мен даңырларды төгөм кызгарнап. Экинчи сөзү ден соолук. Адамдын болот байлыгы.
Ден солугуң болбосоң андан акындым болбойт кайрыгы. Үчүнчү сөзү бакыт дейт. Азыр бакытка балкып жашаган жаштар дагы көбөйдү. Үйлөрдө бакыт бар үчүн далай наристелер төрөлдү. Анан бешинчиси сүйүү дейт. Азыр сүйүүсү болбосоң өмүрдө анда жакшылык болбойт көңүлдө. Сүйүү болбосо жашоодон анда жашоодо чыгат төгүнгө. Ой сүйүү менен жүрөлү биз дагын үйдөгүлөрдү сүйөлү. Анан үй бүлө дейт аягы. Үй бүлө менен ар качан жаркырайт дейт коңа Нурсултан адамдардын кабагың адамдардын жамалы. Андан аткарылды деп ойлойм мындан аруу заттардын талабы. Бүгүн аруу зат эфирине келгенден аябай төгүп берели. Ой булар каалагандай сынап жатпайбы мейли баарына көнүп берели. Эми биз төкмөбүз да Нурсултан төгүп төгүп берели. Эми сурооңуздун бардыгын аткардым окшойт сулуу кыз. Эң андыктан талабыңызды да карачы жаткалдым окшойт сулуу кыз. Мен дагы акындык улуу өнөрдө мен дагы жолунда дайым уландым. Аруу заттын төрүндөн аябай эле кубандым. Андан ырымдым болсун этегим силерди силерди сыноосунан чыгардым. Чындыгында эле өнөр алдык кызыл тил дейт биздин төкмө акындар станциялар бүгүнкү биздин сынактан өтүштү, сонун кылып аткарып беришти. Чоң рахмат Медина. Азыр болсо биз кыска тыныгуудан кийин кайрадан сиздер менен эфирден көрүшөбүз. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда миңдеген жубайлар балалуу боло албай келишет. Тукумсуздук диагнозу коюлгандан кийин мындан чыгуу жолу жок деп ойлошот. Бирок медицинанын өнүккөн убагында тукумсуздук илдетин дагы жеңсе болот. Бул учурда Анкалаев Түрк Эко клиникасы жардамга келет. Биздин максат ар бир үй бүлөгө бала жытын тартуулоо. Эгерде сиз көп жылдан бери дарыланып, бирок балалуу боло албай жатсаңыз, анда клиникага келиңиздер. Анкалаев клиникасы ымыркай эңсегендер үчүн. Биз эфирдебиз. Көрсөтүүсүн өнүктөшү Анкалаев клиникасына өзгөчө ыраазычылык айтып кеткибиз келет. Анкалаев клиникасы ымыркай эңсегендер үчүн. Анкалаев клиникасы декабрь айында бир үй бүлөгө бекер экопроцедурасын тартууламакчы. Андыктан баракчага катталып маалымат алыңыздар. Сиздин да үйүңүздө эмдиги жылы Кудайым буюрса баланын үнү жаңырсын. А биз болсо эфирди улантабыз. Азыр бизде чындыгында эле импровизация болду. Чындыгында эле бул акындарга биз даярдатпай туруп кагазды көрсөтпөй туруп анан учурда акырын келип көрбөзүп койдук элек, сонун ыртып бердиңиз. Чындыгында чоң рахмат. Бул да өзгөчө талант эмеспи? Хайп, хит, тренд демекчи. Азыр болсо тойлордо, кыз узатууда, юбилейлерде той баштап берип жатасыздар. Бул болсо бир бул да болсо бир жаңы көрүнүш болуп атат да. Эми келгиле бул идея тууралуу сүйлөшөлү. Жакшылыктын жарчысы болуп жүрөсүздөр, жар чакырып. Кел азам. Айт. Эми бул идея башы биздин Баян Ахматов деген агабызга таандык. 2-3 жыл мурун эле чыккан. Бул негизи мындай жакшы чыга элек болчу. Мамбет Токто, Мамбет Орозо деген акын агабыз экөө ушундай идея кылып баардык акындарга сунуш кылып жүргөн. Анан быйыл Кубат Түкөшев менен Баян Ахматов биринчи баштап беришти. Анан биз дагы үчөөбүз сиз айткандай хит болуп аткандан кийин бир нерсе кылалы деп жаңы форматта кылып, эми алар улуу муунун өкүлдөрү тебете кийип, илбириш чамынып алып башкача аранжировка менен ырдап атат. Биз да башкача кылалы деп, эми биздики алардыкындай илбириш чамынып эмес, жаштарча ырдайлы деп үчөөбүз жаздырганбыз жаңы форматта. Кыз узатуу болсун,
бала бешик салуу болсун, сүннөт той болсун, 60 жылдык, 70 жылдык болсун, юбилей болсун баардыгына. Кырдап эле барса да. Баарына барып атабыз, Кудайга шүгүр. Эми эстрада ырчылары барган тойго биз барсак да жарашат болуш керек. Илгери тойдун башын акындар баштаган дейт, акындар жар салган дейт, кээ бирөө жар-жар деп экөөнү алмаштырып алып атышат да. Жар-жар менен жар салуунун айырмасы бар. Жар-жарды аял кишилер айткан албетте. Биз жар салып, эки жаш үйлөндү деген мааниде чыгарып атабыз. Азыр элдер жакшы кабыл алып атат. Мына чыгаргандан бери биз бир тыным алган жокпуз. Таласта болобуз, Нарында болобуз, Көлдө болобуз, Ошто болобуз, баардык жерде кыдырып атабыз. Гастроль деп жүрүп аткан турбайсыздарбы? Дөңгөлөк үстүндөгү өмүр болуп атат. Азыр тойдун сезону болуп тындырбайт. Баягы кыргызда эмне көп, жакшылык той көп дегендей болуп. Бул жар салуу, жар чакыруу ошо биздин буга чейинки залкар аталарыбыздын баардыгында эле болгон. Ар бир тойдун башын биздин залкар аталарыбыз жар чакырып баштаган да. Тойдо баягы жарчылык өзүнчө кызмат болгон, милдет болгон. Ар бир акынга алдына ат тартып, үстүндө тон жаап, ошол тойду башкарып бер деп атайын жарчы шайлашып тойду башкарткан да. Азыр эми бизде элибизде ушундай салт болгон экен элгертен эле. Элгертен эле болгон. Ошол ар биздин залкар аталарыбыз ар бир акын бирден той башкарып, ал чоң өзүнчө милдет болгон, даража болгон. Анткени бул баягы хан бектердин даткаларынын тоюн башкарыш, жар чакырып, ага жарчы шайланган өзүнчө бир конкурс дагы болгон. Анын жарчылыгын алып коюптур деген дагы сөздөр айтылат да. Мисалы Эсен Аман атабыз, Жеңи Жок атабыз Эсен Аманды барып айтышып, жарчылыкты Эсен Амандан Жеңи Жок атабыз алып койгон да. Ошондон кийин Жеңи Жок атабыздын баягы элге аты аңыз болуп, даңкы даңаза болуп таанылып, баягы Эсен Аманды жеңгенден кийин Эсен Амандан жарчылыкты алып койду деген сөз элге тарап, Жеңи Жок атабыздын ошол жерден ажары ачылып, кыргызга жаңы баягы өнөрү башталып атканда Эсен Аманды жеңген деген ат ошондон калган да. Чындыгында ошол тойду мен көрдүм видеодон. Анан бир өзгөчө сезимдер болот экен да. Жаңылык бар, э? Бул да нерсе жаңылык да биз үчүн, биздин азыркы коом үчүн. Анан керек болсо тойду өткөрүм келип кетет экен. Кайсы юбилей өткөрүп жиберсең деп ойлонуп кетет экенсиң. Келиңиздер азыр ошол видеодон бир аз үзүндү көрүп коелу, э? Азыр Айнура айым айткандай эле, чындыгында тойдун бир атмосферасын сездик десек болот. Бир башкача, бир жаңы форматта өтүп баштаган экен э биздин тойлорубуз. Анан Нурсултан, сенин апаң менен дагы оңго салып ырдап төгүп калганыңды көрүп калабыз соц тармактардан. Апаң дагы өнөр кишиси окшойт, таланттуу окшойт. Ооба, мамам, апам эми мындай сахнага чыккан жок да, бирок айылда эми булар түтүнү сайын ырчы экен дегендер бар. Нарында баары ырдайт, Кудайга шүгүр. Биздин ар бир үйгө кирсеңиздер бирден ырдаган адам табасыздар, ырдаган ырдын өкүлчүн. Мамам болсо, апам болсо өзү маданият үйүнүн башчысы болуп ошол жакта эмгектенгенден кийин мен ырдаганга макул болбойт, оңой менен көндүрө алган жокмун го. Ал тургай энем бар 85 жаштагы, ал кишини да тиктокко көндүрүп алдым го, акырын бара. Өткөндө Москвага айтышка барсак, чоң энең кандай жүрөт деп сурап, белек бекчектерин берип үйүп атат, батасын алалы деп. Эми кары кишилер билесиз болорго, азыр үйдө кары кишилердин жанында көп убакыт бөлө алганга адам аз болуп калат. Анан мен барганда энем уже даяр да, тиктокко чыгабызбы дейт. Анткени ал жакта жазылган жакшы каалоо тилектердин баарын окуп берем. Сизге Москвадан салам берип атат, Канададан салам берип атат, Америкадан салам, көрүп аткан адамдар салам айтып атат десем, энем кубанып калат, алар менен баарлашып калат. Аларды көндүрүү оңой болгон эмес. Биринчи акырын ушинтип ырдайлы десек, эми алар айыл жергесинде, элек жергесинде болгондон кийин Чалгасынан кетип
Андай болбойт деп анан акырын апалап атып, энелеп атып көндүрүп, анан ырдап жанагы үчөбүз ырдап аткан форматта эле кээ бир жанагы матчиство деген чыкты. Ошол апам экөөбүз ырдап чыкканбыз. Биз кандай ыңгайы келсе, батырга оң менен сол баары бир дейт. Айылда болуп калсак апам менен ырдап чыга берем. Бул жакка келгенде байкелер менен ырдап чыга берем. Алар апаң менен ырдаганы бизге эле эмес, биздин жалпы көрүүчүлөрүбүзгө да кызык болду болуш керек. Келиңиздер анда кыскача көрүп келели. Келип калдым аялымды сагына. Келин кошуп келип десем жанына. Түшүнбөдүм кебиңде. Алып келет десем келинди. Жалгыз келди бул сосоюп дагы да. Азыр жашмын эмгек кылып иштейин. Мен да балам бала жытын искейин. Ой түшүнсөңчү мама. Келин керек мага. Дагы дагы үмүтүмдү үзбөйүн. Турмушка чыккансыз го сиз деле. Экетесин бала апанын бетине. Кечириңиз суранам. Акыл деле бул балам. Жамандардын түшө көрбөйтине. 23-кө чыгып калдым кен деле. Жөн жүрбөдүм эгер билсең мен деле. Биз даярбыз баарына. Ийсүйлөңүз дагы да. Бир келинди алып келбейсиң эмнеге. Келин менен ооруп жатат апабыз. Мен элеме сооруп жатат атаңыз. Андан алып келейин срочный. Анин жасайын пирожный. Эй атасы даяр болсо батаңыз. Эл күлсүн деп кичине. Эрмек болуп кишиге. Тамашалап ырдап коюп жатабыз. Эң сонун мынакей ушундай бир кандайдыр бир көйгөйлөрдү бир өзүңүз айтмакчымдайт орусча айтканда тонкий юморго ороп туруп анан кийин берсең элдер да жеңил кабыл алат экен да э жеңил кабыл алып ошол нерсени батыраак баардык эле көйгөйлөрдү ушундай кылып берет экенсиздер да ороп э анан жана эфирге келип эфирге баягы биз деген студиябызда светтерди даярдап микрофондор ээлеп атканда сиздер тиги жакта өзүңүздөрчү ырдап эле жүрдүңүздөр да бирдеке бир нерсени көрсөңүздөр эле обонго салып ырдай берет экенсиздер да жеке мындай негизи эле жашоодо деле ушинтип эле баягы ырдай бересиздерби үйдө жумушта дегендей бул талант колдонулабы ар бир күнүбүз эле сахнада болбосо дагы той аш мааке менен да ар бир күнүбүз эле ушу жакшылыктар болот көбүнчө ушундай эфирге келебиз же ырдабай калганда буулуп кетебиз да биздики ушул баягы ырдагың келип ырдасаң жеңил деп каласың да ырдагандан кийин жеңилдеп баягы ичиңдеги нерсени чыгарып салсаң баягы адам деле айтат го кээде стресс болсо же бир депрессия болсо ичиндегиңди барып сууга айт же баягы жаратылыш менен сырдаш дегендей эле биздин ичибизге ошо ыр толуп же бир көргөнүбүздүн баардыгы биздин оозубузга ыр болуп келе берет да ошонун баарын ырдап же такыр болбосо бири бирибиз менен тамашалашып сүйлөп бири бирибизди казып бири бирибизге тийишип сүйлөп салсак чыгып кетебиз анан жеңилдеп кетебиз да а сиз айткандай эфирге келатканда ойлоносуң да эми ал жерде баягы арузат болуп атып алып атса бул айымдарга карата болсо керек деп келгенбиз азыр нурсултанда ырдап берет го эми ошол боюнча ойлонуп келди бул дагы толгонуп келди сиздерди мындай сынап изди минтип капкан салып койгонуңуздарды билбей калыптыр билсек мүмкүн ага да дайындалып келет белек деп даярдыгы жок импровизация болду да бул нерсе тамаша ооба бизге кыйынчылык деле жаратпайт эми баягы экиси баягы уйкаштык менен тамашалап юмор менен ырдай беребиз да Азамат, сага талант өнөр каяктан өткөн, ким аркылуу берилген? Ата тарабыңда талант барбы же эне тарабыңдабы? Бизде ата тарапта дагы, эне тарапта дагы эки жакта тең таланттуулар бар. Өзүм комузду ушу атаман үйрөнгөм. Комуз үйрөнгөндө биринчи устатым, алгачкы устатым өзүмдүн атам. Тай жагыман ырчылар, аспапчылар айкем бар болчу болгон аспапты ойногон ошолор тайкемден дагы көрүп жанында отуруп үйгө келгенде жанынан чыкпай комуз чертип атса карап отуруп ошолордон өтүптүр буюрса эң сонун келгиле анда биздин арген айтып өтпөдүбү арузатка биздин кандай тиешебиз бар деп бирок тыгыз байланышта эле тиешелер бар болот экен анткени силер эл аралап ыр айтып жүрөсүңөр төкмө акын болуп ырдап жүрөсүңөр анан силердин сөзүңөр биздин коомго өтүмдүү болуп атпайбы жакшы тарап атпайбы анан биздин көрүүчүлөрүбүзгө аял затына арнап бир жакшы ыр ырдап берсеңер жалпы айымдарга арнап э
болуп аткан көйгөйлөрдү да камтып берер султан. Туура айтасың. Айымдарга 1 мүнөттүк болсун. Канча мүнөт? 1 мүнөт. Биз да тиктокка лайыктайлы. Импровизация. 1 мүнөттөн эле ашыгырдай бер. Аруузатка таштап келдик кадамдарды. TikTok'a ırday turgan çamam barbı. Kütüsüstön kapkan salsa ecekeler. Al işten azamatım aman kaldı. Atayın argendi ırdattınar. Oğuzunda sanat terme dayar candı. Kapkandan kutulsan argen baykem anda men ırga koşom ayaldardı. Ayaldardı ırdagandan birinci men ırmenen aytıp ketem salamdardı. Aruzat efirmına çakırvayt ko bul jaka hiç uakta jaman jandı. Ayaljar ayalene ayal beyiş ayal jok soluganday aral deniz. Ayalın gordogon erkekterge haram bolsun alig alıp salam beriş ay ey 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 ey. Эй сонун, балет. Сонун болду. Сонун эфир болду. Биздин бизди көрүп жаткан айымдар үчүн дагы, бизди көрүп жаткан жаштар үчүн дагы эң негизгиси ушул талантыңызды такышып, өркүндөй бериңиздер. Көптөгөн көйгөйлөрдү юморго ороп бере бериңиздер. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Сиздерде дагы да болсо жаңы ырларды күтүп аткан көрүүчүлөрүбүз бар. Анда аларды дагы көпкө күттүрбөй, жаңы ырларды бат-баттан жазып, бат-баттан ырдап эл алдына сунуп туруңуздар. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз биздин көрсөтүүнү башынан баштап көрүп жетишпей калган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө Instagram, TikTok, YouTube'тан Аруузат TV деп издеп, бул көрсөтүүнү катталып көрсөңүз болот. Ошондой эле УТРК'нын башкы YouTube каналына дагы чыгат. Сиздерге чоң рахмат, ыраазычылык. А биздин көрүшүүгө айткан үчүн нерсе бар болуңуздар. Эмди көрүшкөнчө.